Туғандар, келиңиздер жашообуздан арамды чыгарайлы. Сүйлөгөндө ойлонуп сүйлөйлү. Бул жазылып атат. Жалган сүйлөбөйлү. Бирөөнү ушактабайлы. Имам Бухари рахматуллахи алейхи айтат: "Мен ушак арам экенин билгенимден кийин өлгөнгө чейин бир дагы адамды ушактаган жокмун" дейт. Бир дагы адам ушактаган жокмун дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан бирөө сурады: "Я Расулаллах, бирөө мага кыянат кылса, ошонун жообуна мен да кыянат кылсам болобу?" деп пайгамбарыбызга суроо таштады. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтты: "Ла тахун ман ханак." Ким сага кыянат кылса, ага кыянат кылба. Не кылайын? Аллага таштап кой. Ага кыянат кылба. Алдына ала кыянат кылуу мурда эле арам. Бирөөнүн кыянаттыгына кыянат менен жооп бергенге да пайгамбарыбыз уруксат бербеди. Мынандай пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам алып келген дин. Туғандар, жума намаз кандай фарыз болсо, 5 убакыт намазда ушундай эле фарыз. Фарыздыгында эч кандай айырма жок. Мынандай келгенде биз 5 убакыт намазга ушундай келейди. Ошондо биз оңолобуз. Жалкоолуктан күн сайын пана тилейли. Күн сайын биз алхамдулилля адалдан Алла субхана ва тааладан ырызкы издейли. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге мечитке киргендин, мечиттин өзүнүн маданиятын айткан. Мечитке чыккандын, мечиттин сыртындагы өзүнчө маданиятын айткан. Мечитке киргенде Аллахумма афтахли абваба рахматик. Я Аллах, рахмат эшиктериң ачкын мага. Райымдуу эшиктериң ачкын. Чыгып атканда Аллахумма инни асалука мин фадлик. Я Аллах, мен сенен айкөлдүрүңдү сурайм. Так. Кирип атканда Аллахтын рахматын сурап атабыз. Чыгып атканда Аллахтын айкөлдүрүгүн сурап атабыз. Мечитке кирип атканда эмне үчүн Аллахтын рахматын сурап атабыз? Ибадатка Аллахтын рахматы керек. Аллах өзүң рахмат эшигин ачкын дегени мечитке киргенде балыкты сууга кой бергендей болойлу. Балыкты кармап турсаңыз кыйналабы, кыйналбайбы? Кургакка коюп койсоңуз кандай? Жашоосунда зулумбу, зулум эмеспи? Балыктын фитраты, рахаты, бакыты сууда. Мусулмандын рахаты, фитраты, бакыты мечитте. Мечитте. Шон үчүн иншалла мечитке келгенде кысылбай, сыгылбай, биздин жүрөгүбүздө мечит ичинде отуруп, жүрөгүбүздө базар, дүние болбосун. Биз базар, дүниеде отуруп, жүрөгүбүздө мечит болсун. Эртең кыямат күнү Алла Таала 7 түрлүү инсанга өзүнүн аршынын көлөкөсүнөн жай берет. Ал күнү эч кандай көлөкө болбойт. Ал күнү мына канча миллион километр узактагы күн 1 миль 1,5 километрге келет башыбызга. Элестетип көрүңүз, кандай ысыкта. Кондиционер болбойт, үй-пүй болбойт, душ-буш болбойт, холодильник болбойт. Болсо ham күйгүзүп берет. Ошо күнү ушундай кайгыга баткан, азапка душар болгон күнү 7 түрлүү адамга Алла Таалам ошо аршынын көлөкөсүнөн жай берет экен. Бирөөсү калбуху рожулун калбуху муаллакун бил масажид. Жүрөгү мечит менен байланган дейт. Буну эмне үчүн айтып атам? Үйүбүздө болсо да жүрөгүбүз мечиттеп согуп турсун. Көчөдө болсо да жүрөгүбүз мечиттеп согуп турсун. Тойдо болсок дагы жүрөгүбүз мечиттеп согуп турсун. Кайгы жаназада болсок дагы жүрөгүбүз мечиттеп согуп турсун. Акча санап атсак дагы жүрөгүбүз мечиттеп согуп турсун. Фасон сатып атсак дагы жүрөгүбүз мечиттеп согуп турсун. Көчөдө, базарда, кайерде болбой жүрөгүбүз намаздын убакыты соғып калган жокпу? Жүрөгүбүз согуп турсун. Биз эгерде тиякта болуп жүрөгүбүз мечит менен байланган болсо, биз мечиттин ичиндегидей согуп ала беребиз. Эгерде Кудай сактасын мечиттин ичинде болуп жүрөгүбүз базар менен байланган болсо, тияктын ала беребиз. Ошон үчүн мечитке киргенде Аллахтын рахматын сурайбыз. Алла рахматына, райымына бөлөсүн, мээримине бөлөсүн бизди. Мечитке киргенде тез чыкканга эмес,
эми аргасы эртерээкче бала чаканы багыш керек дегенге чыгайлы. Сүйүнүп эмес, кичине кыжалат болуп чыгайлы. Киргенде сүйүнүп кирейли. Чыкканда кичине кыжалат болуп чыгайлы. Мечит Алланын үйү. Алланын коногусуз. Алланын рахматындасыз. Шайтандан сактангансыз. Бул чеп шайтандан сактана турган. Бул ахиретке даярдана турган борбор. Бул бейишти кура турган ордо. Бул мусулмандын шипаханасы, мусулмандын ынтымагы, Алла менен байланышат түзө турган жер.